Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүн каналынын катталуучулары! Бүгүн 15 март 2023 жыл, туугандар. Биз Ош шаарындабыз. Ош шаарында бүгүн силерге аябай жакшы жаңылык менен чыгып отурабыз, туугандар. Көпчүлүк агалардын, эжелердин, бир туугандардын суранычы боюнча азыркы учурда стройка башталды. Көпчүлүк үйлөргө терезе, айнек, эшиктер баардыгы керек. Азыр ушул жерде, мына ушул жерде Аман Пласт, биз пластик чыгарган цехке келдик, туугандар. Бул жерде адрес айта кетели, Керме тоодо турабыз, туугандар. Бул жактан, юго-западтан, Барсбектин эстелигинен бери жака карай машина базарга, Чапалак автоунаа базарына карап кетип атканда, Хан Ордо ресторанын баарыңыздар билесиздер, чоң ресторандын жанында мына ушул турган бүт зданияда Аман Пласт деп жазылган. Бул жактан келаткансыздар оң тарапта, ал эми машина базардан келаткансыздар сол тарапта жайгашкан. Азыр биз кирип, агаларыбыздан толугураак маалымат алып, көрсөтүп беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдоо иретинде ушул видеого баарыңыздар бирден лайктан басып туруңуздар. Буюрса, канчалык көп лайк алса, туугандар, биз ошончолук строй материалдарды, үйгө керектелүүчү, стройго керектелүүчү буюмдардын баарын тартып көрсөтөбүз, туугандар. Туугандар, азыр ушул жерден агабыздан бир сыйра маалымат алып, көрсөтүп беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп туруңуздар. Ассалому алейкум, кантип атасыз? Ден соолуктар жакшыбы? Кантип атасыз? Жакшы. Ишти баштадыңыздар. Азыр мынау заказдар даяр турат окшойт, а? Даяр. Ушулар боюнча азыр бир катар маалымат берип кетели. Бул кандай болгон терезелер? Бул Асман фирмасынын День ночь. А бул жагы коричневый менен ак келет экен да, День ночь, а? Ооба, коричневый, ак. Ичи, ич жагы ак болот. Ич жагы ак болот, сырт жагы коричневый. Коричневый болот, коричневый түстө болот дейт. Мына көрсөтүп коелу. Булар уже даяр турат экен да заказга. Заказга даяр. Азыр ичкериге кирип дагы, мына жолдо бир аз ызы экен, ичкериге кирип дагы бир катар маалымат алып, көрсөтүп берели туугандарга. Негизинен бул пластиктер заказга даяр турат экен, День ночь экен, туугандар. Мындай гүлдөрдү дагы жасайт экенсиздер да, келиптирби, а? Ооба, ушундай гүлдөр дагы түрлөрүн заказ берсе, жасап беребиз. Бул дагы кошумча кошулуп кетет, баардык түрү бар. Баардык түрү бар. Баардык түрү бар. Азыр ичине кирип дагы пластиктин ичиндеги эмеси кандай болот, мына ызы чуудан бир аз алысыраак болуп алайлы, отуруп алсаңыз дагы болот. Азыр мына ушул пластиктер боюнча бир катар маалымат берип кетсеңиз. Мына ушул бизде мындай ак беш камералуу пластиктер бар, анан мындай төрт камералуулары бар. Төрт дагы бар. Төрт дагы бар, анан мындай үч камералуу дагы пластиктерибиз бар. Үч камералуу дагы бар. Бар. Анан биз буларга ушундай калың болгон бирдик металлдарды салабыз. Мындай металлдан да? Ооба. Ортосуна салынат ошондо? Ушундай ортосуна салынат, мындай болуп. Ичине кирет десеңиз да. Ичине кирет, бул прочности жакшы болот. Жакшы болот. Анан ушундай эле түстөрү бар, мына золотой дуб, мына азыр сыртта көргөнүңүздөрдөй эле День ночь. День ночь бар. Ооба. Мыналар уже золотой дуб, ушулар болуп кетет экен да түстөрү. Золотой дуб. Мына түстүн баардык түрү бар экен. Түстөрдүн баардык түрү бар. Ошондой эле мына алюминдин дагы түстөрү бар, түрлөрү бар. Мыналар алюминий экен да. Баягы алюминий пластик деп сурап калгандар ушулар экен да. Ооба, ушулар. Булардын дагы түстөрү бар баары. Түстөрү дагы бар. Бар. Анан? Анан дагы мына жакта айнектердин дагы түрлөрү бар, түсүнө карап. Мына жөнөкөй уже йодовый деди, а муну йодовый уже. Ошондой кылып көп болуп бөлүнө берет. Мындай түсүнө карап. Түсүнө карап бөлүнө берет экен. Анан пластиктердин мындай түрлөрү да бар экен. Бар. Анан ушул баасы боюнча дагы айта кетсеңиз, баасы кандай болот? Баалары ушул 50 доллардан баштап, камерасына, түстөрүнө карап жогору карай көтөрүлүп кете берет. 50 доллардан Өйдөгө. өйдөгө карап кете берет. Өйдөгө кете берет. Качествосуна, камерасына, түсүнө карап туруп жогорулай кете берет экен да, эмесине карап. Ошол мындай айтканда, клиенттин өзүнүн тандоосуна карап баа чечилет экен да, квадрат метрине. Ооба. Негизинен квадрат метрине эсептелет пластик да. Квадрат метр. Анан бул кайсыл жактан келген пластиктер негизи, производство? Производство бул жерде азыр Казакстан, Өзбекстан бар. Основном ошолор эле болот. Ошолор менен негизи. иштешебиз. Жакшы. Ошондой эле бизде ушу элге кичине жеңилдик болуш үчүн бөлүп төлөө дагы каралган. Бөлүп төлөсө да болот. Бөлүп төлөсө дагы болот. Азыр мына көбүнчө баягы чоң үй салып аткандарга. Эми көбүрөөк сумма болуп калат да баары, ошондо бөлүп төлөсө дагы болот десеңиз, э? Ооба, бөлүп төлөсө дагы болот бизде. Буюрса, экрандагы номерлериңизди калтырып коебуз. Ошол номерлерге агабызга байланышып, өзүңүздөр дагы сүйлөшүп, дагы да толугураак маалымат алып, мына ушул пластиктер боюнча дагы келип көрүп, өзүңүздөр дагы заказ берсеңиздер болот. Анан эмеси дагы бар, установкасы акысыз. Установка, жеткирип берүү өзүбүздөн. Өзүбүздөн. Анан алыс региондорго дагы сүйлөшөсүздөр анан, э? Ооба, ал жагын сүйлөшөбүз. Ал жагын уже сүйлөшөсүздөр. Основном мына шаар ичинде жеткирип берүү, установкасы акысыз. Буюрса, жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Жакшы, мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Аманат Пласт чыгаруучу цехке келип, силерге ушул пласттер боюнча маалымат алып, көрсөтүп берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.